салам жаш достор маңайың арқандай. анда бүгін сілерменен алма башқа мөмө жемістерден айырмасын қарап көрілі. анда бірінші, диабеттен алдын алат диабет менің орыған адамдар алман ішінде қант қант барбы деген сұруғы көп қызығы шат. экинчи алма боорду тазалайт үчүнчү эс тутумуңуз жакшырат ошон үчүн алма ширесин бир стакан ичип жүрүү пайдалуу төртүнчү рак оорусун алдын алат ошондой эле холестериндин он беш Пайызға азайтат холестеринди холестеринди ошондой эле бешинчи аз кандуулуктун алдын алат шишиктен арылууга жана күч кубатты тез калыбына келтирүүгө өтө чоң жардам берет алмада аскорбин кислотасы көп жүрөктүн иштешине жакшы жардамы тиет Алтыншы – жүрек жана тамырлар үчүн чоң пайдалуу жетинчи өттү тазалайт тамактанаар алдында отуз минут мурун бир стакан жаңы сығылған алманын ширесин ичип жүріңіз. сегизинчи астма оорусуна жардам берет тогузунчу инфаркт жана инсульт ооруларынын алдын алат Астматикалық көйгөйлөрдөн аз жабыр тартышат ошондой эле ашыкча салмақтан тажағандар алманы көп жеңиз онунчу тишиңизге туура рақам көрүүгө жардам берет 100 миллиграмм алманын ширеси 50 миллиграм коонун ширеси беш миллиграмм помидордун ширеси жыйырма беш миллиграмм лимондун ширеси бул аралашма ашыкча салмактан арылууга жардам берет курамындагы кычкыл ашказан жарасын чоңойтуп жиберүү коркунучу дагы бар анда көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат ала құшты атынан атоо керек адамсыңбы адамча жашоо керек жакшы турмуш өз эле келе койбойт жан дүйнөгө төңкөрүш жасоо керек демекчи ар бириңиздердин жан дүйнөңүздө жакшылыктын төңкөрүшү жаралсын деп тилеп кетем сен кандай ойлорду ойлосоң ошондой адамсың ошон үчүн жакшы ойлорду ойлоңуз саламатта калыңыз